사람을 말할 수 있다. 아, 미리자 Мен бул көйгөйдү бул айылда эмес. Сокул районунун бизнес автобус менен тартып жүргөн убакта көйгөйлөрдүн баардыгын чечип берип атабыз. Чечкенге аракет кылып берип атабыз. Мен бери угуп турмун. Тарих боюнча, тарих боюнча. Антимонопольный комитетке өздөрү запрос кылышып 2012 жылы тарифтерди менен согласовать чакырышкан. Биз бардык. Барсак өздөрү хронометраж сызмай деди. Мусиктин кеткен расходторун бүт эсептешип отуруп бардыгын 28 сомго чыгарышты. Алардын мынау кагазда приказ менен утверждаю деп антимонопольный комитет председателине кол турат. Хорошо, ал жерде мындай деп жазылган: 28 сомго чейин тартсаңар силерге уруксат, 28 сомдон ашырсаңар силер законду бузасыңар деп айтылган. Хорошо деди, биз келдик, анан балдар менен сүйлөштүк. Бул жерден сүйлөшсөк анда бригадир маршал деген бала эле ал айтты. Мындай кылачы, бул жакта даша участогунда бул тигил жак бул жактан көчүп келгендер көп кыйналып жашап атышат. Ал эле бул эле